Бүгүн мамлекеттик салык кызматынын Талас райондук башкармалыгы менен жол коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери Талас районунда атайын рейдке чыгышты. Рейдтин негизги максаты жол кырсыгынын алдын алуу менен бирге 1-сентябрга чейин автотранспорт салыгын төлөө боюнча айдоочуларга түшүндүрүү иши болду. 1-сентябрга чейин транспорт салыктарын турак жайга, батырлерге, мындай айтканда приусадебный участоктарга да жана огородторго салык төлөмдөрү 1-сентябрга чейин каралган. 1-сентябрдан кечиксе кодекс, административдик кодекс негизинде, правонарушениянын кодекс негизинде 1000 сомдон 5000 сомго чейин айып каралган. Рейд учурунда жол эрежесин бузган айдоочуларга атайын протокол толтурулса, айрым айдоочуларга эскертүүлөр берилди. Машинанын налогун өз убагында төлөш керек. Бул биздин өзүбүздүн техникабыздын айдап жүргөнүбүзгө, жолдо жүргөнүбүзгө монтип кагаздардын бүттүгүн, налогтордун бүттүгүн алып алсак өзүбүзгө жакшы. Ошондой эле колдон келишинче өз убагында төлөп берсек, өз убагында неме кылсак биздин өзүбүзгө айып пулдар төлөнбөйт, салынбайт. Текшерүү убагында бүт жакшы болсо өзүбүзгө жакшы. Коомчулукта мен айтат элем айдоочуларга, эгер мүмкүн боло турган болсо өз убагында төлөп налогун, айдоочулар айдоо күбөлүктөрүн ушундай немелерин жанына алып жүрсө, бул өзүбүзгө эле жакшы. Жыл башынан бери Талас облусунда 75 жол кырсыгы катталып, 17 жаран кырсык болгон жерде көз жумса, 146 адам ар кандай жаракаттарды алышкан. Андыктан ар бир айдоочу руль башкарганда жол эрежесин туура сактоо менен кырсыктын алдын алышы керек. Бүгүнкү күндө жалпы облус аймагында за рулем аталышындагы рейд жүрүүдө. Мындай рейдтер эми ушул айдын аягына чейин район ичинде улантылмакчы. Бегайым Асымбаева, Калмурат Мейманбеков, Тилек Жоламанов, Талас району.